Урматтуу коллегалар, мындай мен түшүнүп атам, көңөргө мындай Кыргызстандын келечеги кереги деле жок, бирок хотя бы мындай укпасаңар да тынч отуруп берип коюңуздарчы, сураныч. Рахмат, Кыргызстан жөнүндө сүйлөп атам, ушул жерден силер деле шайланып келгенсиңер. Айыл өкмөтү эми кичине тынчыраак отуруп берип коюңуз деп атам. Акылбек кандай дейсиз? Бул парламентте да мындай кайым айтуучулар башталды, өзүң эле көрсөтө берсең. Мен сизден суранганым тынч эле отуруп берип коюңуздар, сураныч деп атам. Микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Жо, микрофонго чыгып сүйлөңүз, жооп берейин. Кантип атат сүйлөйм? Мен сизге конкретно эмне деп сүйлөдүм? Жо, эми кичине угуп берип койгула да, айланайын, бул парламент го. Жо, мен сизге конкретно айтып атамбы? Жо, конкретно Акылбек байке деп айттымбы? Акылбек мырза деп айттымбы? Жо, общий айтып атсам, мына сүйлөшүп атышпайбы? Ошолорго айтып атам. Мындай божо. Урматтуу депутаттар, тынчтанып угуп коюңуздар, урматтуу депутаттар. Мен не туура эмес нерсе айтып атамбы? Бири-бирибизге урматтуу көрсөтөлү, угалы деп атабыз. Вообще укпайсыңар моюка чыккандардычы? Бажа-божо гыжы-гыжы быжы-быжы болуп эле базарда отургандай жазышат комментарийге. Комментарийге жазышат, неге сүйлөп атканда эч ким укпай эле деп. Айланайындар, бири-бирибизди урматтайлы да. Ушул жерге өкмөт келсечи, үнүңөр чыкпай калат. Өзүңөр кылып атпайсыңар, урматтуулар, коллегалар, мен силерге урматтоо менен эле, мен да силерди урматтайын деп аракет кылам, бирок чындыкты айтып атпайсыңарбы? Пикирим ошол. Могу жерге өкмөт келгенде үнүңөр чыкпай калат, тизилип отурасыңар. Мен силерге көрсөтүп берем, видео факты менен көрсөтүп берем. Мен выступлениямда кандай шум болуп атканын көрсөттүм да, өкмөт келгенде кандай шум болуп атканын. Мен силерге 5 секундта көрсөтүп берип койманчы. Эгер мен силерге каршы чыгып атсам, значит мен каршы чыгарбагыла, урматтагыла мен да. Мен могу жерде сүйлөп атканда жөн эле укпасаңар да тынч отуруп берип койгула. Болду. Жо, өзүңөр баштабадыңарбы? Мен силерден жөн эле сурадым, келе тынчыраак болуп коелу деп. Эрлан мырза, убактыңызды жөн эле кетирип атасыз. Жөн эле силер жеп атасыңар, могу айыл өкмөтүндө болчу. Барганда мен акыйкат жөнүндө сүйлөп атсам, ошол жерде кайра акыйкатсыздыкка алып барып атасыңар. Бизди уважать эткиле. Силер мени уважать эткиле да, мен силерди уважать этем. Силер мен сүйлөп атканда сүйлөбөй тургула, болду, мен силерге сүйлөбөйм. Мына күлүп отурасыңар, тыт деп отурасыңар. Айланайын коллегалар, мен силерден могу немеде отурган, мен эч кимден коркпойм. Айтып коеюн, алдынан айтып коеюн. Эч кимден коркпойм да, корккон да эмесмин. Силер могу жерде коллективный органбыз биз, мындайбыз биз, андай деп туруп, токмоктун мэри сүйлөгөндө эмне кана бирөөңөр сүйлөдүңөр ушул сөздөрдү. 1 мүнөт оюңду бүтүр. Оюңузду жыйынтыктаңыз. Ошондой коллегалар, акыйкат бизден башталат. Могул жерден башталат, жогорку кеңештен башталат. Көбүрөөк күлсөңөр, көбүрөөк күлгүлө. Рахмат. Урматтуу Эрлан мырза, сиз жалпы парламенттин дарегине сөз айткандан кийин мен парламенттин төрагасы катары сизге жооп кайтарууга толук милдетим бар, укугум бар. Бул эч кандай комментарий эмес, сиз туура түшүнүңүз. Биринчиден, сиз жалпы депутаттарга баа бергенге акыңыз жок. Сиз коллегаларыңызды сыйлагыңыз. Сиз өзүңүзгө жооп бересиз, өзүңүзгө баа бересиз. Бул бир. Экинчиден, өкмөт келгенде унчукпай калган эч ким жок. Өкмөт сизден айырмаланып конкреттүү түрдө программаларды, маселелерди алып келет, кунт коюп угабыз, суроолорду беребиз. Эгер ойду тоону сизге окшоп сүйлөсө, анда конкрет ошондой сөз болмок, жооп болмок. Аткаруу бийлиги менен мыйзам чыгаруу бийлигинин ортосуна бир депутат эч качан от жакпаш керек. Биздин максатыбыз мамлекетти өнүгүш керек, элдин бакубат жашоосун камсыз кылышыбыз керек. Ошонун негизинде ушундай өнүгүү өсүүлөр болуп атат. Сиз кимден коркосуз, кимден коркпойсуз, ал сиздин ишиңиз. Биз да сизден коркпойбуз. Бул жерде кыргыздын жакшы сөзү бар. Сыйга сый,
сыйга бал дейт. Сыйга татыктуусузбу? Сыйлайбыз. Сыйга татыктуу эмеспи? Ошого жараша баа берилет. Ошон үчүн бул жерде туруп алып, жалгыз эле сиз ак карга болуп, кыйын боло бербей, жалпы жогорку кеңешти урматтап сыйлаңыз. Мен сизге айтып коеюн. Өзүңүзгө жооп бериңиз, өзүңүздүн депутаттык ишмердигиңиз жөнүндө сүйлөңүз. Жалпы парламенттин депутаттарын сыйлаңыз. Сыйласаңыз сыйга тең болосуз. Сыйлабасаңыз ошого жараша сизге мамиле болот. Экинчи микрофон. Мен силерди сыйлайт элем. Эгер спикер болсо, вице-спикер болсо, анан жогорку кеңеш, жогорку кеңеш чындап коллегиальный орган болсо, силер баштагансыңар. Мен силерге айткам, жана мэр таракан куруп жүрөт, андай мындай дегенде. Бирөөңөр сүйлөдүңөрбү? Иә. Ошол жерде депутаттын ыйгарым укуктарын бирөөңөр защищать эттиңерби? Биринчиден, экинчиден жанакы эшиктин артына алып барып туруп, сен эл үчүн сүйлөп калдың беле деген сөздөрдү мен дагы айткан эмесмин, немеге чыгарган эмесмин элдерге. Сен элдер үчүн сүйлөп калдың беле деп мен эшиктин артына алып барганда. Мындай коллегалар, барыбыз, силер дагы спикерлер, вице-спикерлер, коллегалар. Мен дагы бир жолу айтып атам, силер туура айттыңыз. Урматтоо деп. Ошондо мен урматтап койсоңор, мен ошондо урматтоону көрсөтмөкмүн. Могу жерге келгенде барыңар айткансыңар, урматтуу спикер, сиз да айткансыз, биз коллегиальный органбыз дегенбиз. Туурабы? Кана коллегиальный орган болгондар? Эмнеге мен жалгыз барып туруп айыл өкмөттөр менен, акимдер менен, мэрлер менен тытышып жүрүшүм керек? Эмнеге мен жумушумду аткарганда тоскоолдук болуш керек? Эмнеге мен жумушумду аткарып атканда тоскоолдук болотса, бирөөңөр сүйлөбөйсүңөр? Анан туруп ушул жерден мындай тынчыраак болуп берип койгулачы десе, сен айтып сүйлөбө, мындай тигиндей деп акыл үйрөтөсүңөр магачы. Анан мен силерге бир нерсени айтып кетейин. Азыр айтып калдыңар могу жерде. Сиз урматтуу спикер өзүңүз айттыңыз. Депутаттарга каршы сүйлөгөн депутат болгон эмес деп. Болгон. Азыр урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич ушул жерде туруп ушундай сөздөрдү сүйлөп атканда, ушундай коллегалар шылдыңдап турган анында. Бирок азыр президент болуп отурат. Ошон үчүн мындай, мен силерге дагы бир жолу айтып кетейин. Мен силер менен кайым айтышканга киргим келген эмес. Келбейт дагы. Бирок мага урматтуу көрсөтсөңөр, мен ушундай адам, мен урматтуу көрсөтүп берем. А бирок жөн эле мага айтып, биз барыбыз бири-бирибизди урматтайбыз, андай мындай деп турандан кийин мага урматтуу көрсөтпөсөңөр, мен аны көрөм. Ошондой жооп берем. Рахмат. Рахмат. 4-чү микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Эрлан мырза, эми өзүңүздүн жеке бир болгон таарынычтарыңыз болсо, бул жерден айтыштын кереги жок, ийик трибунадан. Бул жерден башка нерселер бар, маселелер бар, ошолорду айтабыз. Сиз эмне таракан десе, таракан болуп кеттиңизби? Же эмне шеф биз барып туруп аркаңыздан чуркап туруп сизди ошол сени болсо айтып таракан деп сөзүңүздү кайта алып айтышыбыз керекпи? Бул сиздин өзүңүз кылып аткан ишиңиз. Эси айткан болсо, сиз чыдашыңыз керек ошого. Бардыгыбыз чыдашыбыз керек. Могу жерден келип алып, сен тигиндейсиңер, мындайсыңар деп сиз бизге сын айтпаңыз. Парламент жакшы иштеп атат бул жерде. Өзүнүн иштерин так аткарып атат. Жана бул жерде дагы сиз айттыңыз, төрага болсо деп, төрага болбогондо эмне болуп атат? Вицелер болбогондо эмне болуп атат? Иш жүрүшүп атабы, туурабы? Мыйзамдар кабыл атабы? Өзүңүз деле мыйзамдарды жазып атасыз. Ошондуктан анан кийин кичинекей нерседен раздувать этип бул жакта ссор избы чыгарбай эле коелу. Эрлан мырза, өзүңүздү кармаңыз. Эрлан мырза, 3-чү жолу чыгып атасыз. Борбордук трибунадан сүйлөдүңүз, процедурадан эми болду да эми отуруп бериңиз, өзүңүз сүйлөшүп алыңыз. Сөз сөйлөтүрүп, ишти баштайлы да, туурабы? Жумушту кылайлы же сизди отуруп берейли бүгүн кечке чейин? Экинчи микрофон, кыска оюңузду айтыңыз. 1 мүнөттө койдум. Мына ушуну айтып атканда, урматтуу спикер, мен бияка чыгып сүйлөгөнгө укугум бар. 4 жолу сүйлөйм, 5 жолу сүйлөйм, чыга берем. 4 жолу, 5 жолу сүйлөгөнгө эч кимдин укугу жок. Укугу жок болсо анда микрофонду эч кимдин укугу жок. Өчүрбөйсүзбү анда микрофонду? Өчүрүп коюңуз. Бол, өчүрүп койсо, өчүрүп койду деп пиарит этесиң. Айтпайсың деп айт. Өчүрүп коюңуз анда. Айтар сөзүң айт. Өзүңөр кыласыңар да ушунун баанчы. Анан Рахмат. Анан сүйлөшөбүз, отуруп бер. Урматтуу депутаттар, канча жолу берем ошондо? Бербем, болду, отур. Иштейбиз биз. Иштейбиз. Регламент боюнча мен укугум бар. 3 жолу сөз бердим сизге, 3 жолу.
Эрулан мырза, сизден башка дагы бул жерде 90 депутат отурат. Сиз сыйлап коюңуз. Макулбу? Берилбейт. Сизге 10 мүнөт берилди. Андан кийин 2 жолу берилди. Бүттү. Бүгүн кечке чейин сөз бербей койгон укугум бар менин. Кой, мен сиз менен кайма айтышпайм, мен жумушка өтөйлү. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде биринчи маселе.